Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Ушул тай сатууга чыгат. Азыр тайдын маалыматын алып беребиз, каяктан келген, эмне болгон тай. Микке, тайыңыз боюнча айтып кеттиң. Тай Абакандан келген, бою 1.50, ноябрда келген. Ноябрда келген. Канча айлык азыр? Ошондо майда 1 жашар болот да, 8 айлык да. Майда 1 жашар болот э. Бою 1.50. Бою 1.50. Туугандар, айта кетсек, тай Бишкек шаарында, Степной айылында, күрөң кашка экен түсү. Бастырыңчы бир. Тайдын мына сооруларын көргүлө, арка жактарын, санеттерин, булчуңдарын. Азыр тайдын төштөрүн көрсөтүп коеюн. Бияка жете эле, биягына өтүң, токтотуп туруң. Тайдын төштөрүн көргүлө, мына туяктары, буту, колу таза. Ден соолугу жакшыбы, Микке? Жакшы, жакшы, чоңоюп атат. Просто акча керек үчүн сатып атабыз. Эми баасын айтың, тайдын баасы канча? Баасы 270 деп атат. 270 000. Кеми барбы? Кеми бар. Сурашсың э? Ооба, сурашсын. Туугандар, баасын айтты, жанына келип да көрсөңөр болот тайдын. Бул Россияда ата энелери жөнүндө кабар барбы? Бар. Кандай, ата энелери да чоңбу? Чоң, өтө чоң. Чоң жылкылардын балдарыбы? Бүт чоң жылкылардын балдары. Мына, туугандар, маалыматын алып бердик тайдын. Эгер тай кимге жаккан болсо, сурайсыңар, жанына келип көрсөңөр да болот. Тай жаныбардын үч оогашын, кашкаларын, кулактарын байкагыла, омуруну карагыла, төштү, булчуң эттери.